Кабар маалымат программасынын кечки чыгарылышы эфирде. Аны мен Мимоза Жаныбек кызы тааныштырам. Саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача түрмөк. Кол салгандарды жок кылууга даяр. Садыр Жапаров аскер кызматкерлерин куттуктады. Пара берүүнү максат кылган Жеңгонун тобунда жүргөн Хажы кайманаты бар уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү кармалды. Ататүрк Сейил багындагы мыйзамсыз курулуштар түрттүрүлө баштады. Президент Садыр Жапаров бүгүн 29 майда өлкөнүн аскер кызматкерлерин жана ардагерлерин куралдуу күчтөр күнү менен куттуктады. Өлкө башчынын куттуктоосунда мындай деп айтылат. Урматтуу жоокерлер, офицерлер жана генералдар, куралдуу күчтөрдүн ардактуу ардагерлери, мамлекеттин аскердик коопсуздугун камсыз кылуунун кепилдиги катары куралдуу күчтөрдүн түзүлгөн күнү өлкөбүздөгү ар бир аскер кызматчысы үчүн өзгөчө майрам. Ошондуктан сиздерди бүгүнкү майрамыңыздар менен чын дилимден куттуктаймын. 1992 жылы улуттук армияны түзүү чечимин кабыл алуу менен эгемен Кыргызстанды коргоо боюнча жаңы институт пайда болуп, ага республиканын аскердик коопсуздугун жана аймактык бүтүндүгүн жоопкерчилиги жүктөлгөн. Бүгүнкү күндө биз куралдуу күчтөрдүн күжүрмөн деңгээлин жогорулатуу үчүн Кыргыз армиясын заманбап курал жарактуу, жогорку мобилдүү, кыска аралыктын ичинде минималдуу чыгым менен сырткы жана ички аскердик коопсуздукту чечүүгө мүмкүнчүлүгү бар аскер түзүмдөрүнүн арасында биримдикти жана ыкчам аракеттенүүнү бийик деңгээлде уюштуруу аракетин көрүп келебиз. Ошону менен бирге мамлекеттин маанилүү жана артыкчылыктуу милдети аскер кызматчыларын социалдык жактан толук камсыздоо болуп саналат. Кыргыз мамлекетинин аскер кызматчыларынын жана алардын үй бүлө мүчөлөрүнүн жашоо шарттарын жакшыртуу, аскердик шаарчыларды заманбап инфратүзүм менен камсыз кылуу керектигин өзгөчө белгилеп кетким келет. Ошондой эле жогорку деңгээлдеги кесипкөй аскер кызматчыларынын социалдык статусун жана коомдун ичинде алардын кадыр баркын көтөрүүбүз зарыл. Албетте мунун баары бюджеттик каржынын өсүшүнө алып келет. Бирок биз өлкөбүздүн аскердик коопсуздугун камсыздоо маселесинде үнөмдүү болбой турганын жакшы түшүнөбүз. Кыргыз Республикасынын улуттук армиясынын түзүлгөн күнүнүн урматына куралдуу күчтөрдүн бардык аскер кызматчыларын мамлекеттин аскердик коопсуздугун камсыздоодогу талыкпаган эмгеги, жогорку күжүрмөн даярдыгы, армияда укуктук жана аскердик тартипти чыңдоодогу кылган кызматтарына терең ыраазычылыгымды билдирем. Анын ичинен жаштарды аскердик атуулдук демди тарбиялоо боюнча ардагерлер уюмдарынын ишин баса белгилеп кетким келет. Жоокерлер, сержанттар жана жаш офицерлер сиздерди карап түздөнөт. Урматтуу генералдар, офицерлер, жоокерлер жана ардактуу ардагерлер, мекенди коргоо чыныгы жигиттин сыймыгы жана милдети. Биз сиздер менен сыймыктанабыз. Жерибизде тынчтык өкүм сүрүп, асманыбыз ачык болсун. Майрамыңыздар кут болсун. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Бишкек шаарындагы капиталдык оңдоодон өтүп жаткан көчөлөрдү көрүп чыкты. Алгач Минкап башчысы Ахунбаев көчөсүнүн Айтматов проспектисинен Жукеев Пудовкин көчөсүнө чейинки бөлүгүндө жүрүп жаткан иштер менен таанышты. Капиталдык оңдоо 4 этап менен ишке ашат. Учурда жолдун Айтматов көчөсүнүн Токтоналиев көчөсүнө чейинки бөлүгү жабылып, жол курулушу жүрүп жатат. Акылбек Жапаров жолду сапаттуу жасоону, ошону менен катар жол боюндагы электр мамыларындагы коммуникациялык кызымдарды, жол боюндагы имараттардын сырткы фасадын бир типтүү иретке келтирүү боюнча жумуштарды дыкат аткарууну тапшырды. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиевдин катышуусунда Баткен жергесинде чек арачыларга бир катар объектилер тапшырылды. Алгач 20-22 аскер бөлүгүндө майрамдык куттуктоо сөзүн сүйлөп, 7 аскер бөлүгүнө күжүрмөн туу тапшырды. Ташиев өткөн жылы аталган аскер бөлүгүнө жакын жайгашкан чек арачылар үчүн курулган 48 батирди тапшырган болчу. Бул жылы ага кошумчадагы 32 батир бүткөрүлүп, аскер кызматкерлерине ачкычтар берилди. Андан соң УКМК төрагасы чек ара кызматынын Бөрү Атайын багыттагы отрядына курулган аскер бөлүгүнө барып ачылуу аземине катышты. Заман талабына ылайык келген бардык шарттар түзүлгөн, аскерлердин кызмат өтөөсү жана эс алуу үчүн керектүү шарттар толугу менен камсыз кылынган. Бишкектеги Ататүрк Сейил багындагы мыйзамсыз курулуштарды түрттүрүү иштери башталды. Күн мурун мэрия тарабынан жеңил курулуштар менен тосмолор алынып, кошумча эскертүүлөр берилген. Ага ылайык тургундар мүлкүн өз ыктыяры менен бузуп, жерди бошотуусу керек болчу. Бирок жергиликтүүлөр талапты аткаруудан баш тарткандай. Ал гана эмес, айрымдар курулуш иштерин улантууда. Чырлуу Сейил багта учурда эмне болуп жатат? Адилет Иманов баяндайт.
Бишкектин Октябрь районунун акимчилиги Ататүрк сейилбагындагы мыйзамсыз курулуштарды түрттүрүү иштерин баштады. Тагыраак айтканда, соттун чечими менен 4 кожолуктун жеңил курулуштары жана тосмолору бузулду. Мындай кадамга кала жетекчилиги аргасыздан барууда. Сейилбактын ичине үй куруп алгандарга буга чейин берилген билдирмелер көңүл сыртында калып, мэриянын талабы аткарылбай жатат. Буга байланыштуу Октябрь районунун акимчилиги кошумча эскертүүлөрдү берип, парктын аймагын күн сайын текшерип жатат. Бул иш постоянно болот эми. Утур такталган сайын күнүгө бул иштер уланып тура берет. Бүгүн дагы бир объектиге көп батирлүү объект бар эле, ошого дагы алар өзүнүн тил катын беришкен. Алабыз. Аны түшкө чейин убакыт берди. Болбосо биз эме кылабыз деп бул иш күнүгө болуп турат. 20дан ашыгын доорусу уже бердик. Дагы бир 90дой дагы каралууда. Бул эме дагы көбөйүп кете берет. Такталган сайын улам тактап сотко доорустар менен кайрып беребиз. Сейилбактагы мыйзамсыз курулуштар түрттүрүлөт деген менен парктын аймагында үй салуу иштери бүгүн дагы уланып жатканын көрүүгө болот. Маселен, БСК Капитал Групп деп аталган жоопкерчилиги чектелген коомго таандык курулуш компаниясы мэриянын эскертүүлөрүнө карабастан курулуш иштерин улантууда. Эмне куруп атасыңар? Үй. Толугу менен силерге тийиштүү. Бизге тийиштүү. Кимдики экенин билесиз? Иә. Кимге тийиштүү? БСК Капитал Групп, ошол БСК Капитал Групп курулду. Канчадан бери иштеп атасыңар? Мен 2 жыл болду иштеген. Бияқты токтоткула деген немелер келелекпи? Өйдемелени келген. Келелек. Чечилип атат да вопрос. Келди беле келелекпи? Өйдемелени келген. Келди беле. Ошого карабай срока курдуңар. Иә. Ошого карабай срока курдуңар. Жок, азыр пока толук судебный решение чыга электи. Эми сот чечими менен бияк түрттүрүлөт десе кандай болот? Иә. Эмне кетти? Текке кетти? Эми немелер бар да, учредителдер бар, чоңдор бар Ошолор иштеп. Бул боюнча Октябрь районунун акимине кайрылганыбызда ал курулуш иштери учурда толугу менен токтотулганын айтып, эгер курулуш факты аныкталса, чара көрүлөт деп ишендирди. Курулуш иштери мен билгенден аякта жүргөн жок. Бир гана СКБ бир клуб эме ал соцклуб. Ал ошол чекке кирбейт. Анын эмесинде жок. Ал жүрөт. Өйдөрөк жагында ал эме эмес, ал мамлекет салып аткан эле соцклуб объект. Башкалар токтоп. Башкалар бир да эме жүргөн жок. Жүрө турган болсо чара көрүлөт. Сразу эле жүрүлөт, аякта баары токтотулган да. Мэрия буга чейин Ататүрк сейилбагынын 107 гектар аймакты камтыган чек арасын бекиткен. Ал токтом боюнча 43 гектар жерге турак жай курууга берилген. Мурдагы бийликтин руксаты жокко чыгарылып, ал жер тилкелери паркка кайтарылышы керек деп айтылат. Учурда 43 гектар жерде 198 имарат бар. Өз учурунда Октябрь районунун акими Жаныбек Орозалиев мыйзамсыз деп аталган курулуштар кандай негизде түрттүрүлүп жатканын түшүндүрүп, ар бир кадам соттун чечиминин негизинде жасалып жатканын айтат. Биз бул меники мэрия мурдакы чыккан 124 чечим ошону жокко чыгаруу. Буга чейин тилекке каршы ошол парктын границалары неопределенный болчу. Ошондой менен неопределенный. Ошон үчүн чекесинен алып эле сатып берген да. Чекесинен алып эле сатып берген. Bunun баарын биз токтотушубуз керек да. Себеп дегенде шаарыбызга мындай парк скверлер керек. Эме кылыш керек. Анан кийин ошондой волевой решение менен ошону токтоп, ошо 92-жылкы границаларга алып келип, чектерге алып келип, ошонун негизинде анан биз мурдакы чечимдерди жокко чыгарып атабыз да. Берилген 124 чечимде. Ошодон 112си мэриядан чыгарылган, 12си болсо ошол Октябрь райондук администрациядан берилген да. Айта кетсек, Бишкек мэри Айбек Жунушалиев бекиткен токтомго ылайык Ататүрк багындагы мыйзамсыз курулуштар 20 майда эле сүрдүрүлө баштамак. Бирок ал күнү Сейилбакта жашаган тургундар чуу чыгарып, токтомдун ишке ашуусуна жол берген эмес. Шаар бийлиги тарабынан эл менен жолугууга келген Октябрь районунун акими Жаныбек Орозалиев мыйзамсыз деп табылган курулуштар так ошол күнү эмес, бирок 20 майдан этап менен түрттүрүлө баштаарын айткан. Адилет Иманов, Абай Карабаев, 7 канал.
Мурда бир нече жолу соттолгон жаран кылмыш ишин бүтүрүү максатында акча беремин деп колго түштү. Бул тууралуу Ички иштер министрлиги кабарлады. Кадамжай районунун Үч Коргон айылында Кызыл Кыя шаарынын 62 жаштагы тургунун текшерген учурда жанынан кара күрөң түстөгү өзгөчө жыты бар зат табылган. Соттук химиялык экспертизадан кийин гашиш түрүндөгү баңгизат каражаты экендиги аныкталган. Женго кайманаты менен белгилүү Кадыр Досоновдун уюшкан кылмыштуу тобунун активдүү мүчөсү Хажы кайманаты менен жүргөн Кызыл Кыя шаарынын тургуну болгон. Ал кылмышын жаап салуу үчүн милиция кызматкерине пара катары 1000 АКШ долларын берген учурда кармалган. Шектүү убактылуу кармоочу жайына киргизилип, учурда тергөө иштери улантылууда. Кыргызстандын кибер коопсуздугу жөнүндө мыйзам интеллектуалдык искусствону колдонуу менен интернетте элди алдаган кибер кылмыштарга каршы күрөшүп, алардын алдын алууну көздөйт. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин төрагасынын ордун басары Абдыкадыр Разаев 29 майда жогорку кеңештин жыйынында билдирди. Парламент депутаттары телефон аркылуу интернетте элди алдап жаткан шылуундардан коргоо зарылдыгын белгилешти. Депутат Дастан Жумабеков интеллектуалдык искусствону колдонгон шылуундар президент министрлер кабинетинин төрагасынын оозу менен элди алдап, башка бир жактарга акчаны салууга чакырып жатканын белгиледи. Кумтөр акыркы 2,5 жылда Кыргызстанга 300 миллион доллар киреши алып келди. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Бишкекте өткөн форумда айтты. Анын маалыматына караганда, мамлекеттик активдер 2015 жылы 310 миллиард сомду, 2020 жылы 420 миллиард сомду түздү, же 5 жыл ичинде 1,5 эсеге өстү. Азыр мамлекеттик активдер 824,2 миллиард сомду түзүп, акыркы 3 жылда 2 эсеге өскөн. Бул жетишкендиктерге коррупцияны жоюуда себеп болгон. Анын негизги оорусу кумтөр болчу. 1994 жылдан 2021 жылдын май айына чейин кумтөрдөн түшкөн дивидендтер 100 миллион долларды түссө, акыркы 2,5 жылда 300 миллион доллар киреше таптык. Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына карата биздин үзүрлүү ишибиздин негизинде Кыргыз Республикасынын финансы тармагында жаңы доор келди деп ишенимдүү түрдө билдиребиз, деди Акылбек Жапаров. Быйыл Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түптөлүшүнө 100 жыл толот. 1924-25 жылдардагы кыргыз мамлекеттүүлүгүн орнотууга болгон күрөш оңойго турган эмес. Анын алкагында бүгүн Жалал Абад шаарында форум болуп өтүп, бир катар жетекчилер, студенттер катышты. Анын жүрүшүнөн Нуриза Хамракулова баяндайт. Мен терең ишенем, бул инсандардын ысындары өчпөс тамгалар менен тарых барактарында сакталып кала берет. Урмандарды карыткан улуу эли, бай тарыхы, бай кыргызыбыз, бар кыргыз мындан ары өсүп өнүгө берсин. Кыргыздардын өзүнчө бир мамлекет болушун каалайм. Ар бир улут өзүнчө мамлекет түптөп, өз тилинде сүйлөгөндө гана Владимир Ильич Ленин айтмакчы: эркин дем алып, эркин мамлекет катары жашап кете алат. Эми бул Кара Кыргыз автономиялык областы түзүлгөндүгү үчүн мына биздин кыргыз элинин бактысы мынакей эгемендүүлүктү да алып отурабыз. Бул ортодо эми дегим келет, бул нерсе бул тарыхый окуя, болуп аткан себеби бул кийинки муундарга дагы өлбөс, өчпөс эстелик болуп, ошолор дагы мына көкүрөгү менен, көөдөнү менен бул биз кыргыз кандай таралганбыз, кантип сакталганбыз, тилибиз, маданиятыбыз, тарыхыбыз кандай болгон, ошолор дагы баягы жадыбалында жаттап алсын деген жакшы самалык. А сен болсоң, Жолдош Бабаханов, Кыргызстанды Казакстанга кошуп, автономиялык областты берүүнү жанталашып жатасың. Сага мында отурган кээ бир инсандар баштош болчудай. Оозуңузга карап сүйлөңүз. Жолдош Сыдыков, жөнү жок оозуңузга келгенди оттобой. Эмне? Казактар менен биригип, бирге түтүн булатсаңар, жаман кеп болот беле? Илгертеден коюбуз королош, калкыбыз жайлоолош келаткан эгиз калкпыз. Бир жайлоонун суусун ичип, бир жайлоонун абасын кере дем алып, агайыны кыйшпас, бир тууган болуп жанаша жашап келебиз. Сен дагы көзүңө карап сүйлө, Кодакулов менен.
кыргыз элинин тарыхындагы тагдыр чечер окуя болуп эсептелет. Эгерде мындай тарыхка сарасеп салсак, 1924-жылга чейин мурдакы Орто Азия эйлигинде мындай улуттук мамлекет болгон эмес. Ошол себептен 24-жылдан баштап улуттук мамлекеттүүлүктүн башталышы бул ошол учурдагы улуттук мамлекеттик аймактык жиктештирүү саясаты менен байланыштуу болгондо. Бул саясат 1924-жылы башталып, 1934-жылдарга чейин уланган. Мына ушул учурда кыргыз эли башка коңшу боордош элдерибиз менен катары эле өзүнүн мамлекеттүүлүгүнө умтулуп, ошол Түркстан автономдук республикасынын курамынан Кара Кыргыз автономиялуу областы болуп бөлүнүп чыккан. Бул чоң мындай тарыхый окуя. Биздин коңшу мамлекеттерибиздин баш аты дагы советтик үлгүдөгү ушул окуялар менен байланыштуу болот. Бүгүн Ысык Көл облусунда Бостери Баатырдын 400 жылдыгын белгилөө салтанаты башталды. Анын алкагында өтө турчу спорт оюндары орун алды. Анда волейбол, футбол, шахмат, кыргыз күрөшү боюнча республикалык деңгээлдеги таймаштар өтүүдө. Бул багытта аймактан кабарчыбыз Эдил Мелисбек токтолот. Бостери атанын 400 жылдыгына арналган спорт оюндары 28 майда старт алды. Алгач футбол жана волейбол оюндары облустук деңгээлде өткөрүлүп, футбол боюнча жалпы 24 команда таймашса, волейбол боюнча 10 тайпа катышууга мүмкүнчүлүк алган. Маанайлар жакшы, команданын баары аябай жакшы даярдык менен келиптир. Спортто күчтүүлөрү болот экен. Азыр полуфиналга 4 команда калды ойноп атышат. Бостери атанын тукумунан Аркөздөн Досой атанын айылдын жигиттери келген, полуфиналгалар. Мында эки оюнда тең алгач жаштар арасында мелдеш өтүп, экинчисинде 50 жаштан жогоркулар арасында командалар ат салышты. Волейболдо, футболдо дагы кызыктуу оюн көрсөтүлүп, таймаштар 2 күнгө созулду. Буга чейинки оюндар деле оор болду. Ар бир айыл күчтүү командалар баары. Ушу убакка чейин баарыбыз жигиттердин жардамы менен ушу убакка чейин келдик, жеңип. Уже анча 3-чү тур, уже 4-чү турга келдик, Темир айылы. Жигиттер жакшы, травмасы жок, аман-эсен ойноп атышат. Оюн тойдук маанай болуп атат да, буюрса. Ушул Бостери Баатыр атабыздын 400 жылдык мааракесинин алкагында маданий жана спорттук иш-чаралар каралган. Биз ушул спорттук иш-чараларды 28 майда волейболдон баштадык. Волейболго область боюнча оюнчулар келип, ошолор боюнча оюндар кызуу жүрүп жатат. Бүгүн 29 майда эркин күрөш боюнча республикалык балбандар келишти, республика боюнча ошолордун ачылыш аземин өткөрдүк. Азыркы учурда ошол жерде спорттук иш-чаралар өтүп жатат. Ал эми шахмат оюндары дагы өтө кызыктуу маанайда өтүп жатат. Мында облустун булуң бурчунан да сыккан оюнчулар келген. Бул оюн дагы 2 күнгө созулуп, жеңүүчүлөр 30 майда аныкталат. Кыргыз күрөшү болсо ат майдандын жанындагы ден соолукту чыңдоо борборунда башталды. Буга республиканын бардык облустарынан 200 спортсмен келген. Спортчуларга колдоо көрсөтүп Жолман Шаршембеков, Акжол Махмудов жана Эрназар Акматалиевдер келген. Алар жаш спортчуларга ийгилик каалап, күчтүүлөр жеңсин деген тилектерин айтышты. Билеги күчтүү балбандар 2 күн бою күч сынашат. Кыргызстандын атактан чыга бергиле. Биз дагы кичинекей кезде ушундай айылда эле чоңоюп, силерге окшоп ушундай турнирлерге катышып, чоңоюп өскөнбүз. Утулуп калган күндөр болгон, уткан күндөр болгон. Силер эч кайгырбагыла улусанардагы сүйүнгүлөп, Кудайым буйруса максат коюп, ошол максатыңарга аракет кыла бергиле. Биздин тарыхый инсандарды, данышмандарды билсек, келечегибиздин алдыга карай умтулуусу күнөө болот. Ошондуктан ар бирибиз Кыргызстаныбыздын тарыхын, Кыргызстан жараткан данышмандардын чыгаандарыбызды билишибиз керек. Мына бүгүн ошол максатта Бостери атанын урпактары чоң атанын 400 жылдыгына арналган спорттук, маданий ынтымак иш-чарасын өткөрүп атат. Ал эми 30 майда Чолпон Ата шаарындагы ат майданда Бостери атанын 400 жылдыгына арналган мааракенин ат оюндары башталат. Эдил Мелисбек, 7 канал, Ысык Көл облусу.
Күндүн маанилүү окуялары мына ушулар түздү. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат менен тааныша аласыздар. Ушул жана башка жаңылыктарды GTTV KG сайтыбыздан жана 7-каналдын социалдык тармактагы расмий баракчаларынан кенен тааныша аласыздар. Студияда мен Мимоза Жаныбек кызы болдум. Саламатта калыңыздар.